Ассаламу алейкум, Биринчи кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, туугандар! Бүгүн биз Бишкекте Рио мунаа базарына келдик. Сиздерге тартуулай турган унааларыбыз мына ушундай Нексия 1, Нексия 2, Жигули, орус унааларды бир катар кылып сиздерге көрсөткөнгө аракет кылабыз. Бүгүн 27 апрель 2025 жыл. Сиздер биздин каналды күзөтүп көрүп туруңуздар. Эгер жаккан болсо, бир лайктан басып, катталып кана көрүңүздөр демекчибиз. Мына бул жерде күмүш түстө бир Нексия 1 турат. Ушуну көрсөтүп баштай берели сиздерге. 2005 жылы чыгарылыптыр, 1,6 объем, 8 клапан дейт, гидравлика бар деп жазып коюптур. Баасы канча? 180 миң срочно. 505 55 40 74 77. Болуш, баасы канча колго тиери? 160, 150гө шытыр бересиңби? Болбой калабы? Регион 07. Байланышып сүйлөшүп көрүңүздөр, арзан берет экен. Жасай турган жерлер барбы, жокпу? На ходу, э? Артка абалдары мына ушундай экен. Дөңгөлөктөрү жайкы абалы жакшы экен. Зимнийлер бар, багажда туруп. Зимнийлери барбы? 150гө шытыр бербейсиңби? Азыр кардарлар мындай карап көрөт да, чалат да. Бербей койдуңбу? Болушу канча колго тиери эле? 160, э? Берем. 160ка берип жиберет экен, туугандар. Байланышып сүйлөшүп көрөсүздөр, номерди калтырдык. Экинчи унаа бул жерде, бул деле Нексия 2 экен. Нексия 2, 1,6 объемдо, гидравликасы бар экен. Кондиционер жок. 2010 жылы чыгарылыптыр, 1,6 объем. Прошу 240 миң сом. 703 769 861 деген номерге байланышып сүйлөшүп көрөсүздөр. Бунун ээси ким эле, билбейсиңерби? Ээси жок экен, номерди калтырдык, байланышып сүйлөшүп көрө бересиздер. Ички абалдары мына ушундай, көрүп ала бересиздер. Абалы жакшы. Бул жакта да Nexia 2, күмүш түстө. 8 клапан. Гидравлика жок экен, кондиционер жок. А, гидравлика бар экен, бар экен. Кечиресиздер. Просто карага боёлуп калыптыр, а? Гидравлика мына бочкасы кара боёлуп калыптыр, ошого мен тааныбай калдым да. 2012 жылы чыгарылыптыр. Прошу 280 миң, 704 844 846 номерге байланышып сүйлөшүп көрө бересиздер. Мотор кандай, байке? Зыңк, зыңкпы? Ички абалы эми Нексиялардын ичи ушундай болот, туугандар. Абалы жакшы экен. Байланышып сүйлөшүп көрөсүздөр. Кышкы дөңгөлөктө Эва полик салынган экен. Жасай турган жерлери жокпу? Кузов тазабы? Колго тиери канча? 260ка беребиз. 260 миң, э? 260 миңге берип жиберет экен. Байланышып сүйлөшүп көрө бересиздер. Түтөтүп берди го, бул түтөгөн мерсти. Бул жакта туман кылып берди. Nexia 1, бул жерде дагы Nexia-ны көрсөтө берели. Гидравликасы бар экен, кондиционери жок. Мотору 8 клапан. Акчасы 200 миң деп турат. 221 71 39 51 деген номерге байланышып сүйлөшүп көрөсүздөр. Жылы 2008 жылы чыгарылыптыр. Ушундай. Байке, акчасы канча болушу? Колго тиери? 180 миңби? Жасай турган жери жокпу? Жок, без вложения. Без вложения дейт. Жасай турган жери жок. Номерди калтырдык, байланышып сүйлөшүп көрө бересиздер. Ушул жерде бир катар болгон Нексиялардын баарын сиздерге көрсөттүк. Бул жерде акыркы бир Нексия турат. Калганын бул жактан Жигулилерден көрсөтөбүз. Лада, Жигули. Бишкекский учетто күмүш түстө Nexia 2, 2011 жылы чыгарылыптыр, 1,5 объем. 525 06 82. Акчасы канча болушу? 210 миңби? Колго тиерин айтсаңыз. 200. 200 миңби? Байке өзү 200 миң сурап жатыптыр. Номерди калтырдык, жаккан болсо байланышып сүйлөшүп көрөт. Болушу 200 миң, э? 200 миң. Эми сиздерге орус унаалардан бир катар бир төрттү, бешти көрсөтөйүн. Бааларын көрүп алыңыздар. Ош, Жалал Абад, Баткен, салыштырып көрө бересиздер. 09 регион, номер 09 ТТТ деген номерде ушундай кара түстө 07, 2011 жылы чыгарылыптыр. Прошу 240 миң. 707 61 06 06 деген номер менен байланышып сүйлөшүп көрөсүздөр. Капкара түстө. Жигулилердин мына ичи ушундай. Бир монитор коюп коюптур. Бул сизденби? Байкеңиздикиби? Канча болушу? Өзү чечет, э? Аябай жакшы. Биз я. А болду. Номерди калтырдык, байланышып сүйлөшүп көрө бересиздер. Тегасы жакшы дейт. Байкемдин машинасы дейт. Жакса чалып көрүңүздөр. Бул деле 01, Бишкекский региондо 07ни тартып көрсөтөйүн, вишневый түстө экен. 2107, 2002 жылы чыгарылыптыр, 1.6 объем дейт, идеал деп жазыптыр, 270 миң. 220 168 643 деген номерге байланышып сүйлөшүп көрөсүздөр. 270 миң. Ичке баалы мына ушундай, ээси уктап жатат. Болушу канча, тууган? Салам алейкум. 250. 250 миңби? Болушу 250 миң дейт. Байланышып сүйлөшүп көрө бересиздер. 250 миңге берип жиберет экен. Кайсы кабар? Лайктан басып турайын. Биринчи кабар. Так, күмүш түстө 2107, буну да сиздерге көрсөтө берейли. 2010 жылы чыгарылыптыр. Оригинал пробег деп жазып турат. 1.6 бензин инжектор, механика, 5 ступка. Состояние идеал дейт. 320 миң сурап жатыптыр. 705 77 77 53 деген номерге байланышып сүйлөшүп көрө бересиздер. Ээси. Машина сизде эмеспи? 07нин ички абалы ушундай. Абалы жакшы экен, 2011 жылы чыгарылган экен. Байланышып сүйлөшүп көрө бересиздер. Так, 8 мүнөт убакыт видео тартыппыз. Бул жерде Нива турат. Транзит номерде экен, орус номер. Учетко койсо болот. 8-9 миңге учетко коесуздар. Темный жашыл түстө. Дөңгөлөктөр мына ушундай абалда экен. Плюс газ, бензин дейт. Нива 4 4. Пробеги 105 миң, 2018 жылы чыгарылыптыр, 1.7 объем, 750 миң сурап жатыптыр да. 554 455 210 деп турат. Номерди көрсөттүк, байланышып сүйлөшүп көрө бересиздер ээси менен. Эгер ээси болгондо сиздерге. Ох, ысып кетиптир да. Ысып кетиптир. Бул жерде көк түстө 2107, буну деле көрсөтө берейин сиздерге. 2006 жылы чыгарылыптыр. Пробеги 47 миң, оригинал дейт. 1.6 инжектор, механика, 5 ступка. Буну тарттыңбы же? 345 миң плюс 4 дейт. 559 88 81 48 деген номерге байланышып сүйлөшүп көрө бересиздер. Ушундай. Туугандар, сиздерге орус унааларын колдон келишинче тартып көрсөткөнгө аракет кылдым. Nexia 1, Nexia 2, 2107, ушуга окшогон Нива бир-бирден тартып сиздерге жакшы чыгарылыш кылып көрсөткөнгө аракет кылдым. Биз Бишкек шаарында Рио мунаа базарындабыз, 5 сектордо. Эгер унаалар кайсы бири жаккан болсо, баалашып номерге байланышып сүйлөшүп көрүңүздөр. Сиздер сөзсүз биздин каналга катталып, лайктан басып, колдоп, коштоп, комментарийдан жазып гана көрүңүздөр.